Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин жалпы экономикалык потенциалы 2,6 триллион долларды түзөт. Өткөн жылы өз ара соода жүгүртүү 98 миллиард долларга жеткен. Бул 2015 жылдагы көрсөткүчтөн дээрлик 2 эсеге көп. Бул тууралуу президент Касым-Жомарт Токаев Минскиде өткөн Евразиялык экономикалык форумдун пленардык жыйынында билдирди. Бүгүнкү күндө уюмдун эл аралык аброю жогорулады. Ал дүйнөлүк экономикалык системанын маанилүү предметине айланууда. Эми каалаган натыйжага жетүү үчүн компромисске келип, чогуу иштешибиз керек. Заманбап чакырыктар биздин экономиканы өнүктүрүүгө жаңыча мамиле жасоону талап кылат. Мында санариптик технологиялар чоң роль ойнойт, деди президент. Дүйнөдө жасалма интеллект тармагындагы атаандаштык күч алууда. Над созданием экспериментальной новаторской зоны криптосети интеллекта планируется принятие профильного закона. Безусловно, искусственный интеллект несет и вызовы, характерные для любой технологической революции. Албетте, ар кандай технологиялык революция сыяктуу эле жасалма интеллекттин да тобокелчиликтери жок эмес. Технологияга бирдей жеткиликтүүлүк, салттуу жумуш орундарынын кыскарышы, санариптик автономиянын чектелиши, глобалдык санариптик монополияга көз карандылык сыяктуу тобокелдиктер бар. Бул процессте жогорку өнүккөн өлкөлөрдүн чакантоо жетектеп калган дүйнө артта калышы мүмкүн. Менимче, ЕАЭП бул процесстин башында болууга тийиш, же жок дегенде биз артта калбашыбыз керек. На обочине развития. Мне кажется, что именно Евразийский экономический союз должен возглавить этот процесс и во всяком случае не допустить отставания. Президент Казакстандын келерки жылы жогорку Евразиялык экономикалык кеңешке төрагалык кылуусунун алкагында жыйындардын бирин жасалма интеллектти өнүктүрүүгө арноону сунуштады. Казакстан жакын арада жогорку эсептөө кубаттуулугуна ээ суперкомпьютерди ишке киргизет. Жасалма интеллектти өнүктүрүү боюнча кеңеш да түзүлдү. Тармактык мыйзамды кабыл алуу пландалууда. Жаңы муундагы адистерди даярдоо максатында эл аралык билим берүү мекемелери жана илимий борборлор менен өнүктүштүк мамилелерге өзгөчө көңүл бурулат. Ошону менен бирге мамлекет башчысы Орусиянын жетекчилигине Москва инженердик физика институтунун филиалын биздин өлкөдө ачууга колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирди. В текущем году в Астане откроется международный центр. Быйыл Астанада Алем Чекит Ай эл аралык жасалма интеллект борбору ачылат. Биз криптосети деген жаңы типтеги эксперименталдык аймакты түзө баштадык. Ал криптовалюта чөйрөсүндөгү дүйнөлүк серепчилер чогула турган борборго айланат. Пилоттук долбоорду санарипти кеңири жайылтууга байланыштуу укуктук жана технологиялык чечимдерди сынап көрөбүз. Жалпысынан Казакстан кызматташууга ачык. Биз ЕАЭП өлкөлөрүн биргелешип инновациялык кластерлерди, технопарктарды жана стартап инкубаторларды ишке киргизүүгө чакырабыз. Ал жактагы илимий изилдөөлөр жана технологиялар кийинчерээк ийгиликтүү коммерциялык долбоорлорго айланышы мүмкүн. Смогут превращаться в успешные коммерческие решения. Өнүккөн санариптик технологиялар өз ара соода экономикалык кызматташууга жаңы дем берет. Касым-Жомарт Токаевдин пикири ушундай. Бул багытта зор потенциал бар. Эң негизгиси биримдикке кирген мамлекеттер прагматикалык жана ыкчам аракет кылышы керек. Ал эми Казакстан экономикалык интеграцияны мындан ары да өнүктүрүүгө ниеттенүүдө. Биз натыйжалуу, ачык жана гүлдөп өнүккөн Евразиялык экономикалык биримдикти түзүү үчүн системалуу түрдө биргелешип иштөөгө даярбыз, деди президент.